Урматтуу достор, биз дагы эле ушул «Алтын нар» зекет фонду менен ушул кайрымдуулук зекет таратып жүрөбүз. Бул жакта ошол эле Хабиб мырза, «Алтын нар» зекет фондунун жетекчиси, ушул Келечек айылында Келечек мечиттин имамы Талгат мырза менен атайын дагы ушул үйгө келдик. Бул үйдө дагы жолдошу кайтыш болуп калган, күйөөсү каза болуп калган, төрт баласы бар. Бул жак квартирада турушат ушундай. Квартирада да. Колунда бар адамдар зекет берет. Ошол парыз, милдет болот. Өзүнүн байлыгынан, баардык немесинен сырткары 40тан бирин берет. Мына ушул Кабеке зекетинен берип жүрөт. Атайын бир фонд түзгөнбүз, «Алтын нар» зекет фонд деп. Ошо муктаж үй бүлөлөргө биз жардам беребиз. Бизге көптөгөн адамдар кайрылат. Ошо атайын ошо зекет фондунан сизге 30 000 сом жардам берип атат да. Менин парзы сизге берип коелу, анан акчам бул. Атайын 30 000 сом «Алтын нар» зекет фонду, эң биринчиден, ошо Хабиб байкенин үй бүлөсүнүн атынан да атайын зекет кылып да. Жок, операция болгонго ошого даярданып атабыз. Операция болгонго даярданып аткан учуруңуздар, э? Ошо азыр ошо акчабыз. Каяка алып барасыздар операцияга? Индияга. Индияга. Аякта канча сурашат экен? Аякта ошо операциянын өзүнүн баасы 26 000 доллар деп атышат. Азыркы тапта. Элдерден жардам келип атабы? Жардам келип атат азыркы тапта. Бизде болсо атайын ушул «Алтын нар» зекет фондунун жетекчиси ошо Хабиб мырза, ошо Келечек айылында Келечек мечиттин имамы Талгат мырзанын атайын сунушу менен сиздерге келдик. Биз андай көп суммада акча бербейбиз. Мына кол ушунча бир жардам катары ошо зекетинен берет да. Азыр Хабиб мырза өзү айтсын канча бергенин, анан ошо салым болуп кичине. Анан үйүңүздөр да жок экен, э? Квартирада турасыздар экен, э? Квартира бул жакта. Хабиб мырза өзүнүн зекетинен 40 000 сом сизге жардам берип атат. Достор, бир туугандар, бул жакта Майрамкүл апа атайын ошо Индияга сапар алып аткан экен, 26 000 долларга операция жасатылат экен. Бул жакта ошо «Алтын нар» зекет фондунан атайын Хабиб мырза өзүнүн атынан 40 000 сом акчалай зекет берди. Мен закат. Закат акчама бул парзы сизге берип коелу. Биздин дагы башкадан да барып закат бар адамга тийиш керек да. Муктаж адам. Кем болбой, Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Алланын акчасы. Мүмкүн болсо ошо ооруп аткан айымды, эжекебизди бул жактан көрүп алсак, анан сиздер да колуңуздардан келсе жардам берип, биздин ошо «Алтын нар» зекет фондуна кошулсаңыздар болот экен. 12 жыл болду быйыл. 12 жылдан бери 6 ай сайын дарыланып жүрүп, анан ушу быйыл аябай катуураак жыгылып калдым да. Ошо биртке тыйыныбыз жетпей эле ошо эки жакка чуркап атабыз. Аракет кылып жардам сурап элден. Элден айланса болот, рахмат. «Алтын нар» зекет фонду ушинтип кыдырып, бүгүнкү күндө үчүнчү үйгө келдик. Атайын Хабиб мырза жанымда. Хабиб мырза болуп ушул үйгө мурда келгенде бул жакта эжекеге 30 000 сом акча берилсе, жок, бул акча аябай көп. Андан көрө мен мунун аз эле алайын, дагы кыйналган муктаж үй бүлөлөргө бергиле деп. Көп башка үй бүлөгө да жардам берип койгула деген ушул өтө ыймандуу эжекебиз. Бирок болбой да бул жылы дагы ушул эжебиздин үйүнө Сана келдик. келди. Атайын келдик. Азыр эже жок, эже ишке кеткен. Бул жакта башынан жакында эле операция болгон экен. Азыр болсо кайрадан дагы бир жолу кайталанып экен. Бул 40 000 сом мен закат. Апаңа берип Апаңа коесуң, берип кой, а? Сага жардам. Макулбу? Операция закат, болгонго Кудай буюрса, а? Бул. Бул меникиби? Сеники. Сеники болду. Меники өзү. Ооба, өзүңүкү. Алтындар зекет фонду менен атайын мына ушинтип азыр бешинчи кезге ушуну менен бүгүнкү күндө шаарды кыдырып келатып, төртүнчү үйгө сапар алып келип жетти. Муктаж үй бүлө деп жалпы мынакей Алтындар зекет фондунун жетекчиси Хабиб мырза, Келечек айылында Келечек мечиттин имамы Талгат мырза менен атайын силерге келдик. Бул жакта квартирада турушат. Квартирада турабыз. Балаңыз канча жашта? Кыз да, күйөө бар да. Балам 32 жашта. Биз сизге мурунда бир жардам берип кеткен билесиз. Азыр дагы мынакей кабар келип Рахмат, сизге. Алла ыраазы болсун. Колго 20 000 сом жардам. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Алтындар зекет фондунан атайын эжекелерге ушундай 20 000 сом акчалай жардам берилип атат. Рахмат, Алла Бул сиздерге. Рахмат чоң, Алла ыраазы болсун. Рахмат, мен батам берип коеюн. Хабиб мырза, сизге Кудай өмүр берсин, күч кубат берсин, бала чакаңызга тынч, аман эсен болуп, сиз дагы ушу канча адамга жардам кылып атасыз, канча адамдын соогуна тийип атасыз, ушу жакшы сиз да ойлогон ой тилеген максатыңызга жетиңиз. Балдар, силерге дагы балдарым аман болгула, бар болгула, бала чакаңар тынч аман эсен болгула. Кудай өмүр берсин силерге, бакыт алай берсин. Ыраазыбыз силерге, ыраазыбыз. Жакшы болуп калдыңбы? Нормально все. А, все нормально? Жардам кылышты балам. Атайын Алтындар зекет фондунан келдик. 20 000 сом беришти сага. Как раз леченияга барабыз балам, леченияга Ак-Сууга барабыз. Атайын Алтындар зекет фондунан мына Хабиб байкени тааныйсыңбы? Ооба. Сага 20 000 сом жардам алып келди. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Мага жакшы болуп кеттиңиз. Оорубаңыздар. Бактı калбы. Бир улуу балам бар, анын 5 баласы бар. Баарыбыздын тең үйүбүз жок, квартирада турат. 5 баласы менен кыйналып, келиним инвалид, эме эпилепсия. Өзүм болсо пенсияга чыга элекмин, прописка жок, эч жерде пенсия да албайм бир сом. Келиниңиз каякта? Бир балам түрмөдө. Сизге жардам 25 000 сом жардам. Алтындар зекет фондунун жетекчиси Хабиб байке, Келечек мечиттин имамы жаныбызда Талгат байке, ушулар чогуу. Рахмат, рахмат. Бул 25 000 закат. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Азыр акшам деген сиз азыр как раз көмүр жок деди. Көмүр, балдарыма эметип, ырас болду. Кенен көмүр. Срочно керек көмүр да. Азыр кыштын күнү неме болсо 100 000дан жетпейт адам. Жок дегенде 3 тонна көмүр чүрүп алыңыз, анан калганын керек. Рахмат. Жакшы. Алтындар зекет фонду менен ошол менен буюрса 7-чи үйгө келдик. Бир үй бүлөдөн дагы ушундай эжекелерибиз кошулуп кетип, ошо менен 6 болуп калган. Азыр болсо дароо эле 7-чи үйгө келдик. Бүгүнкү күнүбүз ушундай. Хабиб байке мынакей жаныбызда, Алтындар зекет фондунун жетекчиси менен дароо эле ушундай бир күндү убакытты бөлүп 7-чи үйгө келип калдык. 7-чи үй дегенибиз ар бир бурчта болгондуктан шаарды кыдырып, мындай тайгалакта, мындай баткакта айланып жүрүш бизге деле оор болуп атат. Бирок ошон үчүн Хабиб байке, сизге чоң рахмат. Дагы 2 үй бар, э? Дагы 2 үй калды буюрса. Аларга жетишип калалы, караңгы кеч кирип кетеректи деп. Бул айымга да мурда да бир келип кеткенбиз Алтындар зекет фонду менен. Азыр буюрса ушул экинчи жолу дагы, анткени кичинекей баласына жылын баласы ооругандыгына байланыштуу ошо Хабиб мырза Алтындар зекет фонду менен биргеликте жардам берип коелу деп аткан учуру. Азыр мынакей өз зекетинен билесиз, шариятта зекет деген бар, зекетинен бери атайын фонд ачканбыз, азыр Алтындар зекет фонду деп бүт лицензиясы менен баардыгы. Ошодон мынакей сизге 20 000 сом жардам берип кол коюп коесуз. Байкенин ооруп атканына 10 жыл болгон турбайбы? 2010дон башталган. Ошондо 11 жыл болгон экен э. Азыр «Алтындар» зекет фонду, атайын фонддун жетекчиси Хабиб мырза, аны менен бирге ошо Келечек айылында Келечек мечиттин имамы Талгат мырзанын атайын сизди сунуштап, сиздер менен сүйлөшүп, байланышып келдик. Азыр ошо «Алтындар» зекет фондунан бул бүгүн биринчи эмес, кичине кечирээк келгенибиз үчүн кечирим сурайбыз. Себеп дегенде, биз ушул жака сегизинчи үйгө келдик, анткени бири биринен өтө алыс болгондугуна байланыштуу жол жүрүш могу баткакта өтө оорчулукту жаратат экен. Ошондуктан кечирээк келип калдык, биз албетте кечирим сурайбыз. Анан мынакей Хабиб мырза өзү дагы атайын силерге «Алтындар» зекет фондунан даярдап 40 000. 40 000 сом акча. Зекет деп коет, баягы намаз окуш керек беш рукун бар да, ошонун зекетинен мынакей колуна бар, мүмкүнчүлүгү барганда зекет берет. Ошо атайын биздин фондубуз бар, зекет фонд деп, «Алтындар» деп. Хабиб мырза өзүнүн зекетинен берип атат сиздерге. «Алтындар» зекет фондуна чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун, иштериңизге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Ушул мынакей агабызга жакшылап бир колдон келген жардамыңыздарды көрсөтүп койсоңуздар болот, анткени бул үй бүлө ушул жакта квартирада, батирде турганына көп жыл болгон экен. Агабызга ооруп турганына 2010, ошондо 11 жылдан бери ушундай төшөктө экен. Колдон келген жардамды аябайлы. Эгерде биз менен байланышабыз десеңиздер дагы, экрандын астында телефон номерлерибиз жазылып турат, урматтуу достор. Эгерде бул инсандарды таап, жардам берели десеңиздер, бизге байланышып койсоңуздар болот. Экрандын астында телефон номерлери жазылып турат, ошондуктан чала бериңиздер, колдон келишинче жардамды аябайлы. Биз атайын «Алтындар» зекет фондуна келдик. Зекет фонддун жетекчиси ошо атайын зекет берип аткан Хабиб байке. Анан Келечек айылында Келечек деген мечит бар, ошол мечиттин имамы. Анан ошо биз команда ошол сиздердин кызыңыздар мурда көзү көрчү деп айтып атат. Көрүп, сонун эле, жакшынакай эле ойноп эле жүрчү, балдардай болуп эле төрөлгөндө сонун, эч жеринде кемтик жок, жакшынакай эле төрөлгөн. Анан ушул жылдын, 2021-жылдын август айында бир жак көзү кыйшайып калды, оң көзүчү. Анан невропатологдорго алып бардык. Алып барып текшерсек, башын МРТга тарттырыла деди. МРТга тартсак, башында опухоль болуп чыкты да. Анан республиканский больницага алып барып операция кылдырдык. Операциядан чыккандан кийин эки көзү тең көрбөй калды да. Азыр эки көзү тең жок. Анан ошо срочный алып барып немеге жазатыш керек экен. Анан бүгүн мен тиги Россиянын эмеси келди, Семинчи, Новосибирскийден келип, аны менен жолуктум. Кызыңар слабый да, даярдагыла бир ай. Анан бир айдан кийин анан Новосибирскийге алып барып операция жасап берейин деди да. Келечекте оңолот деген үмүт бар бекен? Бар экен, неметип алсаңар, операция жасатып, дарылатып алсаңар болот, 17 жашка чейин кызды бирок карайсыңар деди да. Азыр канча жашым кетет буга азыр? 7де. Жок, жок, канча операция, канча деп атат муну? Операциясына деген азыр точносы менен 10 000 доллардын тегереги кетет деп айтты да. Анан тиги баягы бүгүн барып сүйлөшүп кетсем, бир күн жаткан суткаңарга эле 30 000 рубльдан кетет дейт да. Анан канча жатат, мен точно билбейм дейт да. Жанагы алып неметкенде, кыз жакшы болуп кетсе, 10 күндө чыгат дейт, а кыз неме болуп калса, 20 күн жатышы мүмкүн, менин немем жок дейт да. Агачы бүгүн ошо немеси менен, врач менен барып сүйлөшүп калдык да. Анан неме, операциясына өзүнчө алабыз дейт. А канча десем, операциясына точно да. Сиздер дагы биз менен байланышсаңыздар болот. Биздин ошол «Алтындар» зекет фонду аркылуу биздин кызыбызга жардам берип койсоңуздар болот экен. «Алтындар» зекет фондунун атынан 50 000 сом атайын сиздерге ыйгарылып атат. Бүгүн эртең менен чыгып келатып, жолдор алыс болгондугуна байланыштуу, бирок тогузунчу үй сиздерге келдик. Рахмат. Ушу фондуңарга чоң рахматымды айтам. Кызымды ошо деме кылбай, көңүл кош карабай, ушинтип жардам берип койгоңуздарга чоң ыраазычылыгымды билдирем. Мындан ары фондуңарга ийгилик, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Чоң рахмат. У нас этот фонд, «Алтындар» зекет фонду. Это постоянно, это гуманитарная помощь. Мы всегда помогаем. Этот хозяин этого фонда, вот Хабиб Байке. Вот он, Хабиб Байке. Он сам дунганин из Китая. Да, А, мне всё равно. Всегда Нет, это, там, у мусульмане Аллаха помогают. и у Бога нету же нации. Он всех любит. Да. А вы сама русская, да? Я с мусульманином жила. Ну как, я приняла мусульманство. А, вы уже принимали Да, я мусульманство? Принимала мусульманство. У меня сына Это Ислам звать. А, Был. Потом томограмму сделали. У него кровь был с носа, гайморит. Гной, вот тут был гной. И сейчас опять болеет, кашляет теперь. Адрес кандай экен? Я сама вот в таком состоянии, еще их лечу. Алла ыраазы Алла болсун. разы болсун. Спасибо большое. Вы хороший фонд, спасибо. Вот мусульмане должны друг Да, друга надо мусульмане помогают, да. Да, я думаю, всем Мусульмане нужно нет помогать. нация. Нету нации. Нации нет. Вот дунганин сам он. Да, я Мы знаю. кыргызы.